Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бүткүл ааламды жаратууда эч кандай үлгүгө муктаж болбогон улуу Аллах Тааламдын улуу аты менен баштайбыз. Альхамдулилля, ошол улуу Аллах Таалама ушул энебиздин дубасы жеткен экен. Аллах Таалам өзүнүн мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен мүмкүнчүлүк берип, мына энебизге үй башталган эле, мына 19-үйүбүз ушул жалгыз бой энебизге. Кудай буйруса, өзгөчө берешен мусулман бир туугандарыбызга кайрылуу, Ыйман Аманат коомдук кайрымдуулук фондунун 19-үйү башталды. Аллах Таалам насип кылса, Аллах Тааламдын фазлы карамы менен өзгөчө максат кылып турабыз. 2 айдын ичинде толугу менен бүтүрүп, ушул жалгыз бой, жүрөгү ыйманга толгон, дайыма дубада болгон, ибадаты бекем ушул энебиз дагы буюрса заманбап үйлүү болот. Кудай буюрса, ушул энебизди дагы, 20-үйүбүздү дагы кыштын ызгаар суугуна калтырбай сөзсүз бүтүрөбүз. Мына усталарыбыз дагы келди, кандай материалдар кетет, өлчөп жазып атышат иншалла. Өзгөчө сураныч, биздин Инстаграм баракчабызга, Ютуб каналыбызга, Тикток баракчабызга сөзсүз катталып коюңуздар. Ушундай заманбап үйлөр сиздерге дагы насип калышы мүмкүн. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.